Сел каптаган бул үйдө 11 адам жашайт. Кырсык болгон күнү үйдө аялы менен жаш балдары болгон. 5 айлык бөбөктү суу каптап жаткан үйдөн араң алып чыгышкан. Турак жайы бузулганы менен үй бүлө мүчөлөрүнүн баары аман. Чүнө берем, өзүм алып чыгып койдум. Бири 6 яшар, бири 3 яшар. Биттеси 1 яшар үйдү. Кегинги балам 1 yaşar, 3 ay, 5 aylı balası vardı. O bitti komnatta özü kap kaldı. Maki. Orada 1 saatçe su akıyet ödünü. Hocayınım gelip balanı aldı ki kirgende eşiğini açıp kaytıp çıkalmaya kaldı. İki ay oturup kaldı. Ben şörde hıcalık dolup indi balam kese balam vakti zorup sen abla dedi de. Özüm sağlığım yaşmasıydı. Şimdi ağırıp kaldım. Kendine el yurt esen bulsun. Gelip adamlar alıp çıkıp gitti. Enchesten, hükümetlerimizden adamlar geldi. Bu daha şükür. Bala çakamman, başı gelmen, hemimiz yaşımız. En üylerim hakkını ben ahdım iyi ben. Özümüz esen bulsun yine. Üycayı boladı. El yurt esen bulsun. 16 июлда түштөн кийин доодон түшкөн кыян Арстанбаптын тургундарын бир топ түйшүккө салды. Ушул аймактагы 16 кожолукка табигат кырсыгы өз зыянын тийгизди. Сел ташкыны 4 турак жайды таптакыр жашаганга мүмкүн болбогон абалга кептесе 12 үйдүн куруусуна зыян келтирген. Ошондой эле эчки чарбалык 4 көпүрөнү жарактан чыгарган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 2 хово автоунасы жана 2 экскаваторы тартылып жана 26 кызматкер кол күчтөрү менен ошо үйлөрүнө суу кирген турак үйлөрдүн ичин тазалоо жумуштарын жүргүзүп атабыз. Учурда дагы канча жерде эме болгон шагылдар толтуруп калган аларды Базар Коргоо райондук жаранды коргоо комиссиясы толук ушерти азыркы учурда эсептеп чыгарууда. Кечээ кырсык болор замат өзгөчө кырдаалдар адистери менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү айылды кыдырып чыгышты. Негизинен Арстанбап аймагындагы эки калктуу конушта сел жүргөн. Табигат кырсыгынын жоюу кесепеттери тынымсыз жүрүп жатат. Ошону менен бирге эле 16 үйгө суу каптап селдин агымы менен кирип 4 үйгө аябай оор кирди. Бул кесепетти биз кечээ эле Кыргыз Республикасынын Жалал Абад облусундагы өкүлү Нурбол Сарыжанов облостук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын башчысы келип кечээ жеринде биз ошол алда коюлган иштерди белгиледик. Зыян тарткан жерлердин баардыгын биз оңдоо түзөө иштерине азыр баардык мобилизация жумуштарын жасап атабыз. Кудай буюрса бир 2-3 күндө бул жумуштун жыйынтыгы чыгат. Мындан сырткары айтып коюшубуз керек, ушул Арстанбап айылындагы ички чарбалык көпүрөлөрдөн 4 көпүрө такыр бузулду, жараксыз болуп калды. Базар Коргоо району менен Арстанбап айылын бириктирген бул негизги көпүрө кечээ жааган жаандын айынан сел ушул көпүрөнү дагы зыянга учураткан. Жергиликтүү тургундар эгер дагы жаан жааган болсо бул көпүрө таптакыр жараксыз абалга кептелип калат деген кооптонуусун билдиришүүдө. Туристтер мекенине айланган Арстанбап айылында 20 миң калк жашайт. Учурда бул аймакта эс алуучулар жайнаган мезгил эле. Бирок бир тарабынан пандемия, экинчи жагынан айтырбай келген кырсык тургундардын шайын кетирүүдө. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Базар Коргоон району.